Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, эже агайлар, окуучулар жана коноктор! Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун Эшеналы уулу Сейитбек атындагы орто мектебиндеги «Хан Бейке би ийриминин бий ааламына саякат» аттуу отчеттук концертине кош келдиңиздер. Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун Бакыян айылындагы «Хан Бейке ийрими» отчеттук концертин тартуулашты. Кечеге Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун жетекчисинин орун басары, айылдык кеңештин депутаттары, айыл өкмөт кызматкерлери жана окуучулардын ата энелери катышты. Ата энелер жагымдуу маанай тартуулашкан окуучуларга жана мугалимине өзгөчө ыраазычылыгын билдиришип, бий ийримине катышкан группанын ар бир бийчисине форма тиктирип берүү демилгесин колдоп, мугалимине акчасын тапшырышты. Эске сала кетсек, Кара Буура райондук балдарга билим берүү борборунун Бакыян айылындагы «Хан Бийке би ийрими» 2018-жылдан бери иштеп келүүдө. Ар кандай райондук, айылдык деңгээлдеги уюштурулган маданий иш чараларда өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулашып, жалпы элге жагымдуу маанай тартуулашып келүүдө. Бүгүнкү күндө бий ийриминде 60 окуучу бийден сабак алып жатышат. Ушунча окуучунун бийге шыгын арттырууда, аларга дене боюн түз алып жүрүүсүнө, эл алдында өздөрүн эркин алып жүрүүсүнө өбөлгө түзүп берип жаткан бий ийриминин мугалими Айманбетова Аида эжекеге ыраазычылык билдиребиз. Өлкөбүздүн желегин эл аралык деңгээлде желбиреткен мыкты окуучулар тарбияланып өсүшүнө тилектешпиз. Бүгүн мынакей сиздерге арналган «Бий ааламына саякат» аттуу концертибиз аягына чыкты. Келгениңиздерге чоң рахмат. Келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн. Мындан ары дагы мектеп менен тыкыз байланышта болуп туруңуздар. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар.